Берип атышат, машалла, сооп алайлы деп. Мына ажылар, умрачылар, иншалла, ушуларга бир, балдарга бир фатыха берсек, анан кийин кудай кааласа даярдык көрсөк, а болобу? Амин. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Алла Таалам баарыбызга адал ырыскы берсин. Алла Таалага чексиз мактоо шүгүрлөр болсун. Жараткан Аллахым кең ырыскы берсин, берекелүү ырыскы берсин. Эч кимге кор зар кылбасын. Мына бизди сыйлап, дасторкон жайып, батабызды, дубаларыбызды, көңүлүбүздү алабыз деп, мына жерде Бекбар, Рыскул, Исрадин мына отурушта, ушуларга Алла Таалам ушулардын өмүрлөрүнө береке берсин. Энелери менен, бир туугандары менен, бала чакалары менен Аллахым бактылуу жашоо насип кылсын. Кандай бизди сыйлаган болсо, Аллахым эселетип сыйласын. Жараткан Алла Таалам жакшылыктардын ачкычы, жамандардын жапкычы кылсын. Буларга дагы ажылык, умратын Алла Таалам насип кылсын. Аллахым жүздөрүн жарык кылсын, ыймандан ажыратпасын, өзүнө жакын кылсын, берешен баатырлардан кылсын. Жараткан Алла Субханаху ва Таала эки дүйнөдө бактылуу кылсын. Каерде гана болбосун, Алла Таала берекелүү кылсын. Өзү колдоп, өзү коргоп, дайыма туура жолго жолдосун. Жараткан Алла Субханаху ва Таала катарында баарыбызды үй бүлө, бала чакабыз менен Аллахым эки дүйнөдө бактылуу кылсын. Жараткан Алла баарыңыздардын тилектериңиздерди кабыл кылсын. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله MCN Coin боюнча, MCN Coin боюнча коомдо катуу ызы чуу болуп жатат. Булар Меккеде сизден бата алган экен. Ошону булар тартып алып, интернетке коюшкан экен. Булар ошондо сиздин бата берген видеону өз максаттарына колдонгон эмеспи? Менен дагы сурашты эле эстегенде. Эми биз эми билбейбиз да, пешенесине кимде эмне жазып койгон, кандай адам экен. Чай берип, бата берип койгон десе, токто, сен өмүр баяныңы айт деп сурабайт экенсиң. Туурабы? Эми мына жерден бирөө мен сапарга кетип атат элем, бата берип коюңуз, мен чай берип койдум, бата берип коюңуз деп айтат экен, анын өмүр баянын сурабайт экенсиң да эми. Же пешенесине жазып алып келип берсе мындай кылып. Биз, альхамдулилля, жакшы жаманына баарына бата беребиз, туугандар. Жакшы жакшылыгында бекем болсун, жаман жамандыгын таштап жакшылыкка болсун деп. Анан ар бирин пешенесине жазбагандан кийин ол билбейбиз. Бирок мындай ошондой нерселерди туура эмес максатка пайдаланбаш керек. Ал кыянат болуп калат. Адамгерчиликсиздик болуп калат. Ким өзүнүн туура эмес иштери барбы, ал өзүнүн бүтүрүш керек. Тем более иншалла баягы Меккеде анан кийин чай берип, бата берип койсо, бата бересиң да анан кой дейсиң мына. Я. Жок, мен бул жерде бата бербейм десем, болбой калбайбы. Ошон үчүн жалпы элибизге бата беребиз. Баардыгы ошондо ким неме кылса, баарын бата беребиз.